Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынын 6 бөлүмүндө оңдоп түзөө иштери өткөрүлүүдө. Оңдоо иштери Дүйнөлүк банктын COVID-19 ыкчам чара көрүү долбоорунун колдоосу менен ишке ашырылууда. 3 кабаттан турган имарат 1989 жылдан бери эч кандай капиталдык оңдоо иштеринен өткөн эмес. Долбоордун колдоосу менен эшиктерди, полдорду, канализация жана суу түтүктөрүн жылытуу батареялары алмаштырылып, ички жасалгылоо иштери толук кандуу жүрүп жатат. Муну менен бирге электр зымдары жаңыланып, палаталарга жаңы душ, санитардык түйүндөр орнотулууда. Мындан тышкары имаратка бана желдетип тазалоо системасы, вентиляциялар ар бир бөлүмгө орнотулуп, жугуштуу оорулар менен күрөшүүгө жакшы шарттар түзүлүүдө. Биздин жугуштуу оорулар ооруканасы негизинен бул бирден бир оорукана болгондуктан Кыргызстанда өзгөчө жана ковид убагында биз абдан чоң кызмат өтөдүк деп айтсам болот. Себеби дегенде акыркы 2,5 жыл толугу менен ошо ковидке иштедик да. Ошонун негизинде бүткүл дүйнөлүк банк тарабынан атайы каражат бөлүнгөн. Буюрса бүгүнкү күндө бир 60-70%га жакын оңдоп түзөө иштери бүтүп калды. Булардын өзүнүн бүтө турган срогу боюнча бул май айында бүтүш керек. Бирок биз атайы суранып атабыз. Себеби дегенде бүгүнкү күндөгү ситуацияга жараша өзгөчө мына кызылчанын көр болуп атпайбы? Ошо менен бирге жана орби да көбөйүп атат. Буюрса биз да күтүп атабыз. Бир 2 айдын ичинде бүтүп калат деген оюбуз бар. Негизинен бул оңдоп түзөө ишинин мен да жумушумду ошол жерден баштайм. Эртең менен дагы, түштө дагы, кечинде кандай болуп атат, эмне болуп атат деп алардын рабочилары менен сүйлөшүп, ошону менен бирге эле ошол прорабтар менен, мастерлер менен сүйлөшүп, кээ бир жерлерин мындай кылыш керек, кээ бирлерин тигиндей кылыш керек деп айтып, алар дагы бизге ошондой жардам берип атышат. Анан бул жугуштуу оорулар ооруканасынын өзгөчөлүгү бар да. Себеби дегенде ар бир палатабызбы же коридорубузбу же процедурный эмдөө кабинеттериби же башка жерлериби, алар сөзсүз түрдө жанагы дезинфекция менен обработка болуп туруш керек да. Ошого жараша, ошондуктан ошого именно ошондой требование менен биз жасатып атабыз. Анан бул жерде мындай притяжно-вытяжной вентиляциябыз жок болчу. Азыркы күндөрү бул жерге ошол вентиляциялардын баары практически ар бир палатага коюлуп чыгат да. Бул эң жакшы нерсе. Себеби дегенде биринчиден өзүбүздүн кызматкерлердин, сотрудниктердин безопасности, экинчиден оорулардын бири-бирине, жугуштуу оорулардын бири-бирине жукпашына мүмкүнчүлүк түзөт да. Бул эң жакшы нерсе. Ошон үчүн мен ойлойм, бул Кыргызстанда биринчи жолу ошондой вентиляция коюлуп атат. Ошону менен бирге эле ушул жана биздин ошол жердеги канализацияда деп коюп атпайлыбы? Ошол жерде канализация ошо бизден чыккан баягы түтүктөрдөн алар дагы ошо обработка болуп, ошондон кийин анан только общий сетке куюлат да. Бул дагы жугуштуу оорулардын бир профилактикасы, же болбосо ошонун алдын алуу болуп эсептелет да. Аппаратура, оборудование боюнча биздин оорукана негизинен толугу менен камсыздалган деп айта алсам болот. Себеби дегенде бүгүнкү күндө биз өзгөчө жана реанимация кайра жандыруу бөлүмүндө аппаратура, оборудование бөлүмдүн өзү Кыргызстандагы эң жакшы бөлүмдөрдүн бири болуп эсептелет. Аппаратурасы жагынан дагы, оборудование жагынан дагы. Анан ошондой эле биздин лабораторный кызматыбыз дагы ошондой. Себеби мына бүгүнкү күндө биз жеке менчик лабораторияларга негизинен кээ бир эле учурларды жөнөтпөсөк, башка учурларда өзүбүз жөнөтпөйбүз. Негизи бардыгы болуп бизде 16 бөлүм реанимация менен кошулганда. Ошол азыркы күндө 6 бөлүмү ушул ремонтто жабылып турат да. Анткени бул ушул корпус айтпадымбы, бул 89 курулгандан баштап бир да жолу бул жерде оңдоп түзөө иштери такыр болгон эмес да. Биз өзүбүздүн эле күчүбүз менен сырдап, анан мына кичине эметип эле койчу, актап эле койчубуз. Бүгүнкү күндө капитальный жакшы ремонт болуп атат да.